Бул жигиттер жакында өтө турган таймашка кызуу даярданып жатышат. Себеби жакында аларды чоң мелдеш күтүп турат. Ал чемпионат 23-27 август күндөрү Франциянын борбору Парижде болмокчу. Спорттун олимпиадалык түрлөрү боюнча дирекциянын бюджетинен биздин спортчуларды Парижге жөнөтүү үчүн 1,234,000 сом бөлүнгөн. Бул тууралуу жаштар иши, дене тарбия жана спорт боюнча мамлекеттик агенттигинин коомчулук менен байланышуу бөлүмүнүн башчысы Нурдин Султанбаев билдирди. Күрөштүн 3 түрү боюнча өткөрүлмөкчү. Ал жерге биздин 3 курама жаат, грек-рим күрөшү, эркин күрөш жана кыз келиндер арасында күрөш боюнча курама жааттар бүгүнкү күнү жөнөтүлүп жатат. Ошондой эле жаштар иши, дене тарбия жана спорт мамлекеттик агенттиги тарабынан дагы бир чоң спорттук иш-чара уюштурулууда. Ысык Көлдө угуусу начарлар арасында мини-футбол боюнча эл аралык турнир болмокчу. Ал турнир 15 августтан 20 августка чейин Чолпон Ата шаарында өтөт. Бул мелдешти уюштуруунун максаты майыптар арасында эң күчтүүлөрдү аныктоо жана аларга шарттарды түзүп берүү болуп эсептелет, дейт Нурдин Султанбаев. Бул эл аралык мелдешке бүгүнкү күнү чакыруулар жөнөтүлгөн болчу. Мелдештин бүгүнкү катышуучулары Кыргызстан, Казакстан, Өзбекстан, Орусия, Белоруссия жана ошондой эле башка өлкөлөрдөн да катышат. Бул иш чарага биздин дирекция тарабынан 49,000 сом бөлүнгөн. Эл аралык мелдеш бул абдан чоң мааниси бар. Алдыда өтө турган мелдештерге аттанып жаткан спортчулардан үмүтүбүз чоң деп билдиришет мамлекеттик агенттиктин кызматкерлери. Татна Субанова, Азамат Бакиров, Next TV күндүн темасы үчүн.